Бул өмүрдө көп жол көрдүм, өйдө ылдый. Бир жол жагат, сансыз адам, бүтпөс кыймыл. Баарыңарга арнадым чоң гүлдесте, багбан жүрүп агай менен эжеке. Берген билим тарбияңа баш ийем, бегим бүтүн сизге ушул ыр эссе. Ыйык жол. Жашоо эмне? Жашоо күрөш бүтпөгөн, жаш муун болот келечекти түптөгөн. Макул болуп ысыгына, суугуна, мен турмушта бөлөк кезип күтпөгөм. О жаштык кез, кыялдарга сермелдим, кана менин, кана мөлтүр кездерим. Азыр минтип мугалимдик дүйнөдө, түйшүк менен ырахатта жүрөмүн. Далай жолу бурганакта буйугуп, далай жолу нөшөрүнө жуунганмын. Татаал жолдун өрлөрүндө баратып, тээ баштагы багытымдан тайбадым. Заманымдын оор жүгүн көтөрүп, запкы тарттым, көрдүм башка салганын. Кайра эле кубат алып балдардан, алга жылам, али күчтүү дарманым. Өңдү бырыш, саамайды ак чалса да, өйдө жылам, анткени бул ыйык жол. Сермеп канат, бийиктикти багынтып, сен окуучум, сен данегим, аман бол. Билген билер, билбегенге өмүрүм ыйык жолдун каттамында калыптыр. Көздүн курчун, жүрөгүмдүн жалынын, класста өткөн сабактарым алыптыр. Ар биринин кыялына жараша мээримимди мээнет кылып төгөмүн. Ыйык жолдун касиетин сездирип, билишимче билим үрөөн себемин. Жол түгөнбөйт, ыйык жолдор түгөнбөйт, мугалимдик жол ыйык деп сеземин. Окуучумдун жүрөгүнүн бир бурчун, элестерин ээлерин мен сеземин. Жол түгөнбөйт, ыйык жолдор түгөнбөйт, мугалимдик жол ыйык деп билемин. Кадырлуу кесиптештер, эл агартуу майданында өтөгөн өмүрүңүздөр өрнөктүү, мугалимдик жолдо баскан кадамыңыздар байсалдуу болсун деп сиздерди сыйлап урматтаган кесиптешиңиздер Карагулова Бегимгүл Төлөновна.